Мен майдаладымбы? Жок, майдаладымбы? Кайсы, мынабы? Канча берип атат? 108 берип атат. 108 000 сом берип атат. Чатак экен. 108 берип атат экен. Бербей атат. Бере, Сайынбек. Жакшы берди. Кайсыңы? Мына. Бүгүн 25 сентябрь 2022 жыл. Биз Өзгөн жылкы базарына келип, туугандар, буюрса, рабочий аттарды, өспүрүмдөрдү көрсөтөбүз. Видеонун агына чейин биз менен бирге болуп, ушул видеого былчытып былчытып лайктан басып коюңуздар. Биз акырын биринчи өспүрүмдөргө өтөлү. Азыркы рабочий атты дагы багылаш эле 108ге чыгыптыр, бербей атат. Негизи эмеси жакшы экен сындычы. Азыр ушул четтен өспүрүмдөрдү сурайлы. Канча дедиңиз? Жок, бай жигит. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Иштер болуп атабы? Секин, тынч. Көрүп атасыз. Жакшы, шуну жакшылапчы. Бай юттан көрөйлү. Жагып атат сизге. Ушу жагып атат азыр. Баасын сурайын да. Канча дейсиң, ака? 250 000 сом. Жакшычы? Калтатай. Полторашка. Породасы, ака? Породасы бул неме? Польшанын атасы. Атасы Польша. Энеси өзүбүздөн эле кыргыз жылкысы. 250 000 сом дейт. Азыр акам дагы көрүп атат экен, кызыгып. Кийин көрөм дейт. Канча болуп атат, тууган? 200 000 сом кеми бар. Породасычы? Бишкек. Жашы канча болуп калды? Кунанбы? Кунан экен. Бишкек. Жакшы нерсе экен. Аз четтен дагы сурайлы. Өспүрүмдөр канчадан болот, ака? 130дан. Кататайларбы же? Кунан болуп калдыбы? Кунандар. 130 000 сомдон дейт. Данчактарды карап атам да. 130дан кем бар экен. Канча болуп атат? 130 000 сом. 130 000 сом дейт. Жашы канча болуп калды? Кунан экен. Породасычы? Кыргыз. Өзү кыргыз жылкысы. Өзү кыргыз жылкысы дейт. Канча? 100 000 сом кеми бар. Жашычы, ака? Кунан. Породасы? Породасы. Карабаев да. Өзүнүн кыргыз жылкысы. Кыргыз жылкынын балдары дейт мына. Канча сурады базар? 84 сурап. 84 сурап атат. Канча калды? Азыраак калдыбы? Азыраак калды. Азыраак калды. Номер айтып коесузбу? 702 71 71 42. Өспүрүм издегендер болсо, мына кара өспүрүмдү көрөсүздөр. Мына мындай көрсөтүп коеюн. Аз мындай. Кичине кашкасы дагы бар экен. Кызыккандар буюрса, айтылган номерлерine байланышыңыздар. Азыр акырын ошол жактан дагы өспүрүмдөрдү көрөлү, кандай болуп атат. Бул жерде дагы эки өспүрүм келиптир. 250 000 сом. Жашы канча болуп калды? Күчтүү болуп калды. Бышты. Породасычы? Породасы Карабаев деди. Өзүнүн кыргыз жылкысы. Өзүнүн кыргыз жылкысы. 250 000 сом дедиңиз, а? 250 000 сом деп атат, туугандар. Буюрса. Нургазы акадан, а? Номери барбы, билесизби? 70 менен 35 25 35 19. 25 35 19, а? Мына экинчисичи? Бул деле ошо бирдей баасы. Баасы 250 000 бул деле. Бул деле бышты болуп калды. Бул деле бышты 250 000 сом. Бышты издегендер болсо, буюрса, байланыша бересиздер номерине. Айтылган номерине. Мына жерде дагы бийик. Келип турбу? Жаш канча болуп калды, ака? Мынабы? Канча деп атасыз? 300 000 сом. Жаныбар. Жакшы экен, сонун экен. 300 000 сом кеми бар дейт мынанын. Сураштыбы, ака? Канча берип атышат? Артур. Породасычы? Дончакпы? Дончак менен аргын экен, туугандар. Жаныбар. Негизи мындай турушу, сыны дагы жакшы экен. Дончак. Аргын дейт. Биз акырын ошол жактан иштин аттарын, рабочий аттарды көрсөтөлү четтен. Канча берип атасыз, ака? 75 деп атат. 85 деп атат. Сиз канча бердиңиз? 70. 70 000 сом берип атат экен. Жакшы. Мени зорго көтөрүп атат. Мен Абдыл акам албай атам. Абдыл ака алынды бекен? Көкчө канча болду, көкчө? 76 000 сомго сатып алдым дейт. Сатып алдым. 76га. Канча дедиңиз? Унан нече болду, унан? Минип турасызбы? Рабочий ат канча болду, ат, рабочий ат? 70 кеми бар. 70 кам бар. Канча сурады? Билбейм, мен көрүп. А, билбейм. Көрүп атасызбы сиз, э? Жакшы. Кайсы сатылды? 89,5? Жакшы. 89 500гө сатып алдым дейт. Сатып алдым. Кече. Абам канча берип атат? Өзгөндө базар болар да. Абамдыкы башка эле менен сүйлөшүп атат экен да. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Канча деп атасыз? 90 кеми бар. Жашычы? Бунан болуптур. 90 000 сом кеми бар дейт. Рабочий аттын шериктери. Четтен көрсөлү. Рабочий атты канча атасыз, иштин атын, ака? Чалдыңызбы? Жок, сатам. Канча? 80 000 сом кеми бар. Жашычы? Экасы. Иши. Бардыгына. Эми иши основном араба кошуп полный кете берет. Бардыгы бар дейт туугандар. Канча сурады базар? Канча сурады базар? 70ке сурады. Канча калды? Канча калды? Кичине калдыбы? Кыйла барбы? Дагы бар дейт. Жакшы. Соодаңыз берсин. Байтыбы? Азыр акырын бул жактан дагы жорголор бар экен. Канча берет? 118. 118. 117 атасызбы? 117 000 сом берип аткан да. Көпчүлүгү. Багып атат. 117 000 бердим дейт. Мен деле бир жума бакмалап келем. Атың ким дедиң? Болот. Мынаны багып атат азыр. Сурайлычы, канча берип атат экен. Разы болуп бердим. 65 000 сом берип атат. Бер, укам. Бул канча алган? Берген. 85 000 сом кеми бар. Жашычы? Жаңасы. Иши кандай? Иши барбы? Иши гарантия, бардыгына. Кудай кааласа. Жакшы, соодаңыз берсин. Мына ушундай, туугандар, бүгүн биз Өзгөн базарынан рабочий аттарды, кунандарды тартып көрсөтүүнү аракет кылабыз. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып катталай кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.